Урматтуу жамаат, Замзам тууралуу суроолоруңуздар болсо, бериңиздер. Кандай суроолор, Аман аке? Замзамга дарат алса болобу, анан гусул алса болобу? Ассалам алейкум, урматтуу жамаат. Замзам боюнча момундай, замзам боюнча даарат алса болобу дешет кээ бирлер, чай кайнатып ичкендер бар, болобу депчи. Жок, чай кайнатып ичкенге болбойт замзамды. Замзамды чийки эле ичишибиз керек. Анан даарат алса дагы болбойт, бирок дааратыңыз бар, гусулуңуз бар, мисалы үчүнчү, бир үстүңүздөн бир куюнуп, бир чайканып коеюн, бир табаррукан, эми баягы замзам менен бир берекет үчүн бир жуунуп коеюн десеңиз, гусулуңуз бар болсо, дааратыңыз бар болсо, бир куюнсаңыз, бул уруксат эле. Негизинен даараты жок эмеге, абалга даарат алышып, мындан адамдан хадас деп коет, дааратсыздык булганышты аны менен кетирүү, бул дурус эмес. Отуруп ичсе болобу? Замзам сууну отуруп да ичсе болот, туруп да ичсе болот да. Баягы туруп ичиш обязательно эмес э? Жок, туруп ичиш обязательно эмес. Анан замзамды ичкенде ошо адептеринен кыбланы карап ичейли, бисмилляны айтып ичейли, үч урттап ичейли, анан бүткөндөн кийин альхамдулилля сөзсүз түрдө айтайын да, ошондой. Кандай сурооңуздар бар замзам боюнча? Болду, суроолор жок болду. Алла ыраазы болсун сизден. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын замзам боюнча айткан хадистери боюнча кичине сөз кылайлы э. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: мау замзам лима шуриба лаху. Замзам суусу эмне ниетте, эмне максатта ичилсе, ошол сөзсүз орундалат деген. Замзам ичип туруп кандай дуа кылсаңыздар, дуа кабыл болот. Замзамды эгер курсак тоюу ниетин ичсе, курсак тоет деген. Ооруган адам шифа ниетин ичсе, шифа табат деген. Курсак тойгузуу ниетинде деген, эгер курсак тойгузуу тамак ниети болсо, адам курсагы да тоет экен, якин болсо. Абузар Гыфари радиаллаху анху Меккеге иман келтиргени, ислам кабыл алганы келгенде дейт, анын дейт, анын 30 күндөй болуп калды, 30 күн 30 түн болуп калды дейт. Анын азыгы 3 күндөн кийин түгөнүп калды дейт. Анан кийин калган күндөрүндө жалаң күн түн замзам ичип жатты дейт. Ошончолук ал айтып, Абузар Гыфари радиаллаху анху айткан сөзү бар экен: мен дейт, таптакыр курсагымда ачкачылыкты сезбедим дейт. Ошол окуяны жазып атканда жазган, жада калса дейт, Абузар Гыфари радиаллаху анху дейт, 30 күндө вес кошуп, курсагы чыгып кетти дейт, замзам суу эле ичип жүрөрүпчү. Эгер тамак ниетин ичсе, адам курсагы тоет. Анан замзам суу ичүүнүн адептери боюнча Абдулла ибн Аббас радиаллаху анхума бир окуя келет. Бир табиин айтат: мен Абдулла ибн Аббас радиаллаху анхуманын жанында элем дейт, олтурат элек дейт. Замзам сууга жакын жерде отурат, мечит, пайгамбарыбыз мечитинде отурат, эме, Меккеде отурат элек дейт. Анан бир киши келди дейт. Бир киши келгенде, каяктан келдиң деп сурады дейт. Мен замзам суу ичип, замзам суу ичкен жактан келдим деп жооп берди. Анда сен замзам суу ичсең, замзам суу ичүүдө зарыл адептерине, ошо замзам суу ичүүдөгү баягы зарыл нерселерди көңүлгө алып ичтиңби деди дейт. Ал киши сурап атат: анда эмнелер эмне зарыл болуш керек эле, кандай нерселер зарыл болуш керек эле дегенде, пайгамбар Абдулла ибн Аббас радиаллаху анху айтып атат: качанда сен замзам суу ичсең дейт, фастакбалил кааба, кааба тарапка, кыбыла тарапка жүздөнгүн дейт, кыбыла тарапка жүздөнгүн. Андан кийин бисмилляны айткын дейт, Алланы эстегин дейт. Андан кийин ичкенде бир урттап, дагы бир урттап, дагы бир урттап, анан ичип бүткөндөн кийин альхамдулилланы айткын дейт. Дагы кошумча сөзүн айтты: замзам суу ичкенде тое ичкин деди, тое ичкин деди. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан деп туруп, сөз, пайгамбарыбыздын сөзүн улады: инна аята байнана ва байна мунафикин ат-тадаллу фи маи замзам. Чындыгында биз менен мунафыктардын ортосундагы айырма дейт, чыныгы ыймандуулар менен эки жүздүүлөрдүн ортосунда айырма бул замзам сууну тое, кекиртеке жеткире ичүү деди деп туруп, пайгамбарыбыздын айткан сөзүн улуп атат: фа иннахум ла ятадаллауна маа замзам. Анткени мунафыктар кекиртеке жеткирип замзам сууну иче албайт деди. Андан кийин дагы башка бир хадисти, ошо китептин акырында дагы бир хадис келет, минтип жазган: замзам сууну тое ичүү, мындай. Курсакты тойгузайчу, кекиртекке чейин бир жеткирейчү, а туура эле, бирок кекиртекке жетип калды дейт го бизде, кыргыздарда. Жеттим мондай, уже чыгайын деп калды депчи. Ошондогудай ичишилик дейт, адамды мунафыктыктан тазалайт деген замзамды ошондой ичишикчи. Мунун баары да хадистер, Мулла Али Кари рахматулла алейхинин жазган китебинде ушунун баары айтылган да. Ошон үчүн биз мынакей, машалла, эки жүздүүлүктөн тазалана турган, суул ахлак деп коет, пайгамбарыбыздын ахлагына дал келбеген, ошого мындай терс келген адеп ахлактан тазалана турган, толук пайгамбарыбызды жакындан таанып, пайгамбарыбызга мухаббат пайда кыла турган исмемиз, толук Алла субханала тааланы табып, мухаббатын жүрөккө орнотуп кете турган сапардабыз да. Ошого күнү түнү адам эгерде өзү жакшы амал кылса, өзү үчүн. Алла Курани Каримде: "Ин ахсантум ахсантум ли анфусикум ва ин асатум фалаха". Эгер жакшы иш кылган болсоңор, өзүңөрдүн жаныңар үчүн, акыретиңер эле үчүн, өзүңөрдүн пайдаңар үчүн. Ал эми жаман амал кылсаңар, өзүңөрдүн зыяныңар үчүн дейт да Алла Таала Курани Каримде. Ошого кудайым буюрса, бияка эмне кылайлы? Пайгамбарыбызды көп көп зыярат кылганга аракет кылайлы. Биякта болдукпу, замзам суу иче берейли, иншалла, көп көптөн замзам суу. Анан акыркы сөз, мынакей намаз башталайын деп калды. Намаздарды тургузганга аракет кылайлы. Кантип намаздардын сөздөрүн тууралаганга аракет кылайлы. Жамаатыбызда, машалла, ажекелер бар, тажвиди жакшы дамылалар бар, машалла. 15 күн деген чоң мөөнөт, урматтуу мусулмандар. Эгерде адам өзгөрөм десе, 3 күнгө дааватка чыгып өзгөрүп келип атат, жөн эле айылда жүрүп өзгөрүп келип атат, условиясы жок намазканага барып өзгөрүп келип атат, тоонун боорундагы бир намазканага барып өзгөрүп келип атат, эл барбаган бир намазканага барып өзгөрүп келип атат 3 күнгө дааватка чыгыпчы. Эмне үчүн? Ал жерде мен оңоломун деп чыккан себептен. Эгерде сиз менен биз бүткүл, караңыздар, Алла субханала таала сахабалар туурасында Курани Каримде айткан, алар тозоктун кырына жетип калган эле, нары бир кадам койсо эле, өлсө эле тозокко түшө тургандай эле. Алла Курани Каримде дейт, аларды Алла Таала дейт, тозоктон бери чыгарды, куткарды. Эмне себеп, кайсы себептен? Ушул диндин берекети менен, урматтуу мусулман туугандар. Ошол сахаб тозоку деп калган, тозоктун мындай сыпатына толуп калган, сыпатталып калган, ошондой мүнөзгө калыптанып калган сахаба радиаллаху анхумдар ушул динди толук карманышып, динге мээнет кылышып, өздөрүнүн оңошун, мээнетин кылышып, эмне кылды? Бүткүл ааламга үлгү болду. Алла Таала дүйнө, Алла Таала Курани Каримде жар салды: радиаллаху анхум ва раду ан. Алла алардан ыраазы болуп, алар Алладан ыраазы болушту. Караңыздар, мына ошондогудай адамдар ийгиликке жеткен майданда, ошондой жерде жүрүп жатабыз. Кудайым буюрса, мына Мадинада 3 күн намаздарды узак узак шашпай, рүкүлөрдө жети жолу "Субхан роббил азим" деп, саждада да "Субхан роббил а'ланы" бир 5, 7, 11 жолуга чейин айтып, сүннөттөрдү окуганда, нафилдерди окуганда, ошентип эмне кылайлы? Сиз менен бизде ошол намаздын рахаты, элеси бизге калып калсын. Кыргызстанга барып, монтип кулак какканда, могул эмелер, могул пайгамбарыбыздын мечити көз алдыга, ошо ушул жакта окуган намаздын рахаты сизге келсин да. Ошо мына окуган, кулак какканда ошондогудай бир ушул жактын рахаты сизге Кыргызстанга баргандан кийин дагы сезилет, эгерде ушул жактан эгер татыктуу, бир ылайыктуу, туура намаз окуп кетсек. Анан сөзүмдүн акырында Кыргызстандан эле айткан элем, бияктан айтамын: ким 14 күндө өзүнү ибадат менен, умранын амалдары менен чарчатса, өмүр бою рахатта болот. Ким өзүнү нафсаний таказалары менен эс алдырса, бул жака келип өмүр бою кыжаалатта болот да. Ошон үчүн, иншалла, эмне кылайлы? Мына азанга жооп берип, азандын аркасынан кайталап. Бул азандардын баардыгын биз телефондон, телевизордон угат элек, эми живой угуп атабыз. Ошого Аллага шүгүр айтып, азандын аркасынан кайталап, кыблага карап жайгашайлы, иншалла. Алла ыраазы болсун. Бешим намазын азан айтып жатат. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله.